Биз бүгүн студиябызда маектеше турган мейманыбызды дагы тосуп алдык. Абдан биз дагы кубанып, толкунданып отурган мезгилибиз эжекебиз менен маектешер алдында. Себеби мына ушул театрга барабызбы, кинону көрөбүзбү, эжекебиздин актёрлук чеберчилигине бир суктансак сулуулугуна, бир суктанып мына ушул эжекебиздин талантына тамшанып келебиз көрөрман катары. Бүгүн болсо биздин кашыбызда отурат Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, белгилүү актриса Шайыр Касымалиева эжекебиз конокто. Кутман таңыңыз менен эже. Кутман таңыңар менен. Ден соолугуңуз жакшыбы? Шүгүр, Кудайга шүгүр. Иштериңиз жакшы. Кудай деп. Эч эле жаныңыз тынбайт эже. Кандыганып тососуз эже. Чын эле кесиптешим айткандай аябай бир энергия менен иштеп жүрөсүз. Адам баласына мындай эч качан болду эми токтойт деген нерсе болбойт экен да. Анан мен аябай Кудайыма ыраазымын ушул жашка келгени, пенсияга аз убакыт калганда театрды бүтүрүп коёюн анан киного чакырса, киного түшөрмүн, болбосо неберелер менен отура берермин дебей, кандайдыр бир жаңы ойлор, идеялар келип, анан иштегенге, чуркаганга, мүмкүнчүлүк болуп турганына, ден соолуктун болуп турганына ыраазы болот экенсиң. Анан иштегенге эмне жетсин, иштеп эле туралы да. Иштеп эле туруңуздар дейли. Сиздердин ушул эл алдында жүргөн карааныңыздар эле элге бир топ дем болуп берет. Шайыр Касымалиеваны көрдүк деп элдер сүйүнүп калар. Анан келиңиз, биз бүгүн кино жөнүндө сөз кылып атабыз. Жогоруда биздин жалпы журтчулукка дагы СССР убагындагы кыргыз кинолоруна кайсыны эстейсиз деп суроо салганбыз. Эми ар кимибиз ар кандай жооп берди. Эми ошол учурда кыргыз киносунун гүлдөгөнүн өнүскөн учуру болчу, кыргыз керемети деген атталган. Ошол учурда сиздердин эмгек жолуңуздар башталып, карьераңыздар дагы мына ушул гүлдөгөн доорго туш келип калды. Анан бетме бет тасмасындагы сизди Сейден ролу менен эл жакшы билет. Ошол фильмге тартылып калуу жолу менен сөздү баштасак деп. Бул фильмге ушунчалык бир керемет менен тартылып калган. Анткени Москвада окуп жүргөндө ойлочумун эми киностудияда тааныштарым деле жок. Анан ал жакка барып киного тартылышым деле эме болсо керек. Театр деле иштеп калат окшойм деп ойлочумун. Бирок Москвадан экинчи курс окуп атканда эле бир фильмге японканын образын ойногонго чакырып калып ошондон башталды менин кино жаатындагы тарыхым. Анан камеранын алдында турганда ошол жактан үйрөнүп ошондой болду. Анан бияка келгенде ошо бир топ актрисалар менен ат салышып отуруп анан ошо Сейдеге Айтматов агайыбыздын өзүнүн айтканы боюнча мен тандалып калыптырмын. Канча жашта элеңиз ошол учурда? 21. 21 жашта. Фильмде ошол тартылуу учурундагы тартылуу процессиндеги кыйынчылыктар кайсыл жерлери болду? Көп эле болду, башынан аягына чейин деп айтсам болот. Анткени азыркыдай мүмкүнчүлүк жок эле да ал кезде. Пленкага тартышчу. Анан абдан кылдат иштелип бир канча дубль кылып туруп, анан аны проявкага Ташкентке же Ленинградка жөнөтүп, анан 10 күндөй аны күтүп ал келгенден кийин тарткан материалдарды көрүп, эгер бирдин экинчи жеринде бурап кеткен болсо кайра пересъемка кылып, көптөгөн айлар кетчү да ал убакытта. Андан тышкары дагы бир абдан мындай кызыктуусу жаш болгондуктан мен үчүн кыйынчылык дагы кызыктуу болуп атты. Суук да. Анан режиссер бизге ушунчалык катуу талап койчу, Бакыт Караулов агайыбыз. Ушундай катуу талап койчу, керзевой өтүктөрдү, чулгон, орогонду үйрөнүп, керзевой өтүктөр менен жүрчүбүз. Съемка болбогон учурда дагы ошол өтүктү кийгиле деп кийгизип салчу. Анткени биздин басканыбыз мындай образга сиңип кирүүбүзгө ошол себеп болот деп. Партнерум Мусурман Одуракаевди бир айдай жуунганга уруксат бербей койгон, ишенгиле. Багышым айласы кетип, бир жолу болбой барып аябай баняга түшүп, жыргап аябай жуунуп келип ал, анан Карагулов көргүчөктү, батырак башымды булгай калайын деп топурак менен шылап чачын кайра баягы мурунку кейипке келтирип ушинтип кыйналган да. Анан ошо Ысмайылдын кейпине киргизиш үчүн баш кийим кийгиздирбей койгон да. Кандай суукта тоодо тартылаттык. Тим элечи сөөккө жете турган суук, баш кийим кийгизбей ошондон да ооруп
жүрді. Біз болса ұсыптағы, суға тоңыптағы ұшынтып жүріп тартылдық. Қиыншылықтар айвайлы көлі олған. Алды да бұйырса, Исмайл да келет студиямызға. Анда өз жайып келет. Ошыны да айта кетелі, ау, агестешінді да бұйырса келет. Ана дағы ұшу ұлу баяғы адамдарменен дағы қандай бір жақшы бір есте өлер қалды ұшу, ескерілер? Ұлы ағай жекелер менен бір керемет ескерілер, алардың айтқаннан дағы қылғанын көрі қалчымында. Мысалы, Сайыра апаның айтқандары да жақшы, бірақ негедір айтпай тұрса, өзінің қылылатқан іштері маға көрі тәсіл берді. Башқа актерлердің ұшындай жаштайыман ұшу байқап, бағымдап жүргенді жақшы көрчімінді жағып қалған жақтарын алғым келді. И алып та жүрдім. Башқа дағы ұшы театрда кесіптештерімен. Сайыр апа менен бір кино таласында іштеп қалғаныма дағы абдан қуанам. Институт бүтіп келгенден кейін әлі ұшындай чоң шығармаға, башқы қарманға тартылып қалғаныма дағы ұшы кезге чейін қуанам. Анан көлі чоң-чоң адамдар менен, режиссер, операторлар менен іштештік. Мен үшін үш күст соның тәсір қалтырышты да алар менен ішті. Бұл жатта Чыңғыз Атаус жөнінде кеп қылбай кетсек бол бос, себебі өзіңіз айтып отырсыз, Чыңғыз Атаус өзі таңдаған екен деп ше. Анан неме қанткен менен Сейде Чыңғыз Атаның қарманы, Чыңғыз Ата мұндай адам, Сейде деген мұндай аял деп өзі сүреттеп жазғанда, анан сіздің атқар образыңыздан кейін комментарий берді бе ағай? Кино туралы абдан жалпысынан абдан чоң өзінің ойын айтып білдіріп разычылығын білгізген. Ұшыл образ үшін мен аялдардың мұқты образы деген премияға тартыған. Анан ағай алдын ала айтқан екен да. Ұшы проба ұшырында ағай келіп көріп, қара отыру анан ұшыл ғыз Жәмілян ойнысы жақшы олмау екен. Ұшыл ғыздың оғағында Жәмілә тартылғанда ұшыл ғыз Жәмілә деп шынткен екен да, анан ұшы ғызды алғыла деп айтқан екен. Ұшол ле, бұл проба ұшырында ле ұлы ағағыз өзі мен образды толыққанды жарат әлектелі көрген екен да образды. Ұшондықтан ұшол мен үшін бұл абдан чоң ба жеткес бағымды маға берілген қандайдыры бір мені құрчытып шиыр алтқан жақшы бір сөз болды да ойлайым да. Жақшы. Анан ұшол үшірда сіздер баяғы атайын бүтіп келіп, Ташкенттен, Москвадан бүтіп келіп, анан бұл жақтан дағы конкурстан өте анан фильмге тартыл челеңіздер. Алгесті. Ұшондай бір чоң бір сынақтар болды челі. Азырқы кезде сіз жаштарменен іште отас, сені салыштырмалу. Қандай бір ойлор келет ұшол кестерді есте олып, бізде мұндай бір қиыншылықтар болды челі, сынақтар болды челі, азырқы жаштар оңой жолменен ле фильмге тартылып кетіп отады деген ойдон? Жоқ, андай ойдон алысымынан кені заманға жараша да біт бары. Заманға жараша біздің аңсезіміз, ойыз, жүрім тұрымыз, қылған ішіміз де өзгерет. Ошон үшін азырқы ұшырда техниканың шыншалық қату өскөніне байланышты. Жана сынақсыз әлі өздері көріп тұрып, таңдап жол босо, профессионалды артист бол босо дағы анча-мұнча жөндөмі бар деп, бірақ атақ даңқына қарап, мысалы, бірші олсо. Шында қылып чақырғандар болатпай ба? Ұшон үшін мен бұл несегімді, қандай десем, түз жақшылы көз қараштамын. Анткені, үргелі-үргелі отыру арасынан таланттылар бәрі-үр алдыға шығып, озынып шығып, анан бәрі-үр өзінің дәреметін тастықтап жақшы көргөзу алу атшатта. Ұшон үшін ұшында жол ашылғанын деле жақшы. Анткені, қандай ғана мұқты операторлар, мұқты режиссерлор, актер, актрисалар, монтажерлор дегелі қойчу. Қандай соның талантты біз өзі-өздің бір мұқты жақшы инсандарға ие болу отырауызда. Мысалы, ұшыл жерден мен сұрау берім келу адат, сіз айтып қалдыңызда, мысалы, көрінікті ұрчылардан дәлі, мысалы, актриса жол босы, актер қатарында алсақ, бұл дәлі бір жақшы нәрсе деп, әнкен алардың ішінен дағы бір таланттыларын таңдалып алдыға чығат деп, анан азырқы кезде бағдесті үшімдегі ұшыл нәрсен қолдайды
башка бир тармактан келип деле, алардын баягы сырткы келбетине карап деле аларды алып коет. Буга кандай карайсыз? Эгерде ал адамдын ичинде кичине дарамети болсо, мыкты режиссердун колуна туш болсо, анда багыт берип туруп ал адамдан чыгарса болот. А бирок кээде жаңылып калгандар болот да, ишенип чыгара алат образды деп, бирок жаңылып калып, көрүүчүгө жеткиликтүү жеткире албай калган учурларга дагы туш болуп атабыз азырчы. Ошол образдарды жараткан улан кыздарыбыз өздөрү дагы мындай өздөрүнө туура баа берип, кой мен буга аралашпай эле коеюн деген баа берген болсо, анда бул адам мыкты деп ойлойм. Анан болбой эле мен мына бир фильмге тартылып койдум, мен деген звездамын деп антияка бияка жүгүрүп ошондой эле чала мындай чийкирек образдарды чыгара берсе, артынан чыгара берсе, өзү өзүнүн көрөрмандарын, көрүүчүлөрүн өзүнөн түртүп алат да, ирээнжитип алат. Ошон үчүн өзү өздө өзү салмактаганды да билишибиз керек да. Азыр мына ушул баягы жылдыз оорусу менен ооруп кетүү багытында сөз болуп кетпедиби? Сиздер учурунда мына жаш туруп, аялды мыкты ролу, маселен эркекти мыкты ролу деген бир топ жакшы наамдарга, стипендияларга ошол учурда баягы татырдыңыздар да. Анан баамыңыздар да ошол учурда мындай бир жылдыз оорусу менен ооруп кеткен учурлар болгон эмес беле? Мен апам көп айтчу да, дарактын мөмөсү канча көп болсо, ийилип жерге жакын ошончо көп, ошончо жерге жакын болот, ийилет депчи. Сен талантың бар, анан элден алкыш алып, бата алып, анан мактоо уксаң, мынтип көктү көздөй көтөрүлбөй, жерге жакын болуп алам, жөнөкөй бол деп айтчу да. Мен ошону карманганга аябай аракет кылчумун. И ушул күнгө чейин эле жөнөкөй болуп келатам. Бирок кесиптешим Эгенберди Бекболиев деген агайым өткөндө мындан бир канча жыл мурунураак айтып калды: сен бир учурларда жылдыз оорусу менен оорудуң деди да. Колуңуз жага, качан оорудум, мен вообще ооруган жокмун деп эметсем, театрда Гүлсүн деген образды жараткан Марбажиев агайыбыздын мыкты чыгармасы. Анан ошол кезде мен ооруп турмун, көрсөчү, өзүм байкабай калыптырмын. Анан агай ошентип айткан, деп ойлонуп калдым, мен ооруган жокмун, мен жакшы өтүп кеттим деп ойлочу экенмин ичимде. Көрсө бар болуптур менде делечи. Бирок эми баягы элдикиндей ата аябай мындай яркий болбосо дагы кичине кичине ооруган окшойт да. Эми азыркы учурдагы сиздин тартылып аткан фильмдериңиздерди дагы көрүп жүрөбүз. Анан акыркы учурда Махабат фильми тартылган болчу. Азыр ушундан бир аз үзүндү көрүп алалы дагы, анан ушул фильм тууралуу. Бул фильм тууралуу айтыш мен үчүн өтө кыйын, мейлиби? Айтпадым беле, үчүнчү жолу дагы жолдойсуңар деп. Кандай анан? Аял барып кетти. Билбейм, жок деди, бирок кимге салтым барды? Жок, кебетесине караганда ишенчтүү эле кишидей көрүнөт. Ооба, иши кылып мени чайга чакырды. Чай дейм да, кофеге. Сенчи? А сен билесиң да, мен чай ичпейм, кофе ичем. Кофе ич. Жаш кыздай болуп, жүзүң алырып. Сени күйөөгө тийсин дегенде, эки көзүм төрт болуп атпайбы? Ии, койчу. Ушуга чейин тийбеген эми каяктан тийем, жөнтүрчү. Анын неси бар экен? Эмне мындан аркы жашооң таптакыр чийип салдыңбы? Ыңгай келсе тие бер. Качан кала жерибиз, мен сенин чачмагыңды көтөрүп жүрбөтөм. Эки кызыңды багыштым, бир бутум сенин үйүңдө, бир бутум өзүмдүн үйүмдө талтай. Эмел эле кыздарың эрге тийип кетет, анан кийин убакыт өтөт, сок союп жалгыз каласың. Эми буйурганын көрөм да. Маха, араң эле 45-тесиң, алдыда дагы канча жашоо бар. Болдучу эми кишини эле асын келтирбей. Жырандан көрө Мадинанын тоюнда мен эмне көйнөк кийем, тандашып койчу жүр. Эң сонун, Шайра эже ушундай айта кетиңиз, эми Махабат ушул тасмасында кандай ушул ролго өзүңүз кандай десем ыраазы болдуңузбу? Мында болгон кыйынчылыктар кандай болду? Бул фильмдин кыйынчылыгы укмуш болду. Мен үчүн өтө оор көтөрө алгыс жүк болду. Ушул кезге чейин кыйналып келатам ушул фильмдин негизинде, анткени өзүм жазгам бул чыгарманы. Анан болгон окуядан алынган көп жерлери.
Анан ушундай кыз кылып алып, ушул фильмди жарыкка чыгарам деп далалат кылып жүрүп анан чыкты да. Бирок өзүнүн бир оор кыйчалыш жолу менен чыкты. Ал кезде мен образды гана ойлоп, бул образга мындай актриса катары сүңгүп киргенге толук кандай мүмкүнчүлүк болгон жок, анткени өзүм продюсер катары жүгүргөндүктөн дагы мен үчкө бөлүнүп аттым да. Кээде өзүм жазган текстти өзүм билбейм. Режиссерус кыйкырат, почему актриса текст не знает деп. Ушундай оорчулук менен болду, бирок баары бир баатырдык кылып аягына чыгарып салганыма да кээде өзүмдай өзүмө баа берип калам, анткени башка бирөө болсо орто жолдо таштаса таштап келе салмак, мээлим кыйналсам дагы деп туруп аягына жеткирип, бирок дагы да болсо оор залакасы дагы да болсо мен үчүн түйшүк болуп жүк болуп турат да бул тасманыкы. Бирок бул тасмада ойногон бир топ актер актрисалардын баардыгына мен терең ыраазычылык айткым келет. Андан тышкары съемочный командага, режиссерубузга Мурат Мамбетов, операторубуз Хасан Кыдыралиев, мыкты-мыкты адамдар иштешти. Мен аларга абдан чоң ыраазычылык айтам. Художнигибиз агайыбыз Абсаттаров агай орос дей кой чейин баарын атап эметсе убакыт көп кетип калат, баарына ыраазычылык келтирем. Кээ бир ушу мен кыйналып турганымды көрүп Хасандын айтканы бар эле, на такие хрупкие плечи такой большой груз депчи. Анысы кандай, бирок аягына чыгардым. Бирок мен үчүн толтура көз жаш, уйкусуз түндөр ушу кезге чейин келет кээде. Эми кичине кесиптеш, чыгармачылыктан бир аз улактап өзүңүздүн жеке жашооңузга өтсөк, эже азыркы кезекте небере жытап жаткан учуруңуз болсо керек. Албетте, улуу неберем мага тең элейин деп эле калды. 13 чыкты, кичүүсү 9 ашты, экөө тең уул Темирлан Бексултан. Менин кандарым, жандарым бир нерсеге кабатыр болуп турсам, алар келгенде кабатыр болуп турган эсем каякка кеткенин таппай калам. Алар менен баладай болуп өзүм кошо ойноп, аларды ойноткон алып чыкканда өзүм кошо бала болуп кетем. Кудайыма миң мертебе шүгүр ушундай бакытка мени бөлөп койгонуна. Ата энем дагы ушу сүйүп өстүргөн, апам ушу кезге чейин чач багымды көтөрүп мынтип алдына колуна салып мынтип турат. Иним Аскат оодой болуп, зоодой болуп, мен үчүн ата дагы, ини дагы, байке дагы кам көрүшү. Кудайыма шүгүр, бактылуу. Негизи байкат эмеспи? Апаңыз жөнүндө дагы көп айтылат да негизичи. Себеп дегенде эженин баягы эмгектери көбүнчө сахна аркасында болуп көп билинбейт. Ооба. Бирок эмгеги аябагандай бийик, чоң. Ошол жөнүндө дагы айта кетсеңиз. Ал кишинин эмгеги кайталаңыз. Анткени баары эле сахнада Лениндин гримин, Фрунзе же болбосо Айтматов агабыздын гримин салып актерду ошол каарманга айландыра албайт, баарынын колунан келбейт. Мен апама дагы мындай бир эбегейсиз зор талант берилген да Кудайданчы. Анан кинодо дагы гример катары чыгып экрандын бул бетинде калат. Жакында эле мына биздин жаш балдарыбыз, таланттуу балдарыбыз Жора, Гуля Жораны чыгарышпады. Ошолор биринчи рекламный ролике даярданышып жасап жүргөндө ошол образдарды мамам, апам жасап берген да. Ошонун негизинде анан барып барып отуруп киного айланды ал балдардын идеясы. И ушул жаш балдар менен ушундай улгайган жашта турса дагы ушу жаш балдар менен кошо съемкаларга чыгып ошо жерде отуруп балдар өз апасына мамиле кылгандай бөпөлөтүп мамиле кылышып ушундай жакшы иштеп келишти да. Ошондуктан башка дагы ошо киного чакыргандар көбүнчө биз дагы Чайхана ТВ каналында биз дагы мамам апамды чакырып калабыз гример катары, анткени кан аралашкан, кандайдыр бир бети жарылган
чыгарылган ушундай образ керек болгондо, апам биз менен келип иштешип, бизге керектүү нерселерди берип, ошо биздин кинолорубузга, ошо кыска тасма кинолорубузга дайыма өзүнүн үлүшүн кошуп турат да. Жакшы. Анан бир учурда кызыңыз дагы ушул жолго түшкөн эле, жаңылбасак мээрим эжебиз, клиптерге тартылып, анан кийинчерээк бул жааттан алыстады окшойт. Ал 14 жашынан аралашты да. Подиумда басам деп кыялданды. Анан ал жактан ошо бир күнү театрга мага апасына келсе, тайнесин апа дейт. Анан келсе Мурат агай, Мурат Мамбетов агай отурган экен да, анан мээрим өтүп кетсе, аябай карап, бул ким, бул ким деп, анан Шайрежендин кызы депчи. Анан келип ал анан айтты, Чиркин өмүр деген ушундай сериалга тарталы деди келип, макул болгулачы, кызыңар тарталы деп. Кызым өзү кызыкты, биз макул болдук. Ошону менен Чиркин өмүргө тартылды. Андан кийин кинонун артынан кино, кино артынан кино тартылып, куру болгон жок да. Анткени издейм сени де, мен да тартылдым, кызым да тартылып калды. Андан кийин толук метраждуу киного тартылды. Эки сериалга тартылды. Орусча тартылган сериалдарга тартылды. Анан каалады, бирок мен айттым, эми Кыргызстанда азыркы убакытта толук кандуу өзүңдүн талантыңды иште ашырып иштөө кыйыныраак болот. Эгер сен бул кесипти аркалагың келсе, сен анда Кыргызстандан кетишиң керек. Голливудка кет же Болливудка кет. Мындай өңтүс менен, мындай талант менен сен ал жактан жакшы эле чыгып кетесиң. А бул жакта кыйыныраак болот балам дедим. Анан жок, актриса болбойм, турмушка чыгып эле ушундай болом десең, мен анда эки колумду көтөрүп сүйүнөм деп анан ушундай сүйлөшүп турмушка чыкты. Турмушка чыккандан кийин өзүнүн кызыгуусу кандайдыр бир тарады. Ошону менен азыр үй бүлөнүн очогу, жакшы жубайдын келинчеги, балдардын апасы болуп. Эң сонун. Анан Шайрече театр жөнүндө дагы айтып кетпесек болбойт. Канча жылдар бою, мисалы, Кыргыз драма театрында Манастын уулу Семетейде сиз көбүнчө Семетейдин бөлөсү болуп, аябаганда көп жылдар ойнодуңуз. Ошол жөнүндө дагы айта кетсеңиз. Анан жана азыркы убакытта театр иштеп атабы? Ооба, театр иштеп эле атат. Бир аз ремонт бүтө элек ошого байланыштуу толук кандуу иш болуп, көрүүчүлөргө спектакльдерибизди даярдалбай атабыз, көргөзө албай. Бирок жаңы спектакль даярдалып жатат. Султан Раев агабыздын пьесасы боюнча. Андан тышкары Манастын уулу Семетейге мен институт бүтүп келгенде эле, Москвадан бүтүп келгенде эле ошо Жыргал Көбөгөнова деген эжекебиз шайыр бул образды мен көп жылдар ойнодум, эми сага өткөрүп берейин деп өткөрүп берип, мен даярданып, анан Бобек агайыбыз, Бобек Ибраев деген мыкты режиссерубуз агайыбыз иштеп, анан ошол образга чыгып калдым. Өзүң айткандай, канча жыл, 20 жылдай ойнодум го дейм. Анан кийинчерээк жаш кыздар келгенде, анан эженин жолун жолдоп, мен дагы жаш кыздарга өткөрүп бердим. Азыр жаш актрисаларыбыз ойноп жүрөт. Гүлсүндүн образын абдан көп жылдар ойнодум. Бул эки образ мен үчүн кандайдыр биринде эки канаттай болчу. Анан Курманжан Датка, Курманжандын жаш кезин дагы абдан көп убакыт ойноп калдым да. Анан дагы жаш кыздарга өткөрүп бердим. Жакшы. Бүгүнкү күндө театрды эл сагынып калды, эл күтүп калды. Качан ачылышы мүмкүн болуп атат? Эми баардыгы мураки оору пандемияга байланыштуу дагы болуп атат. Биринчиден, экинчиден эмес ремонт бүтсө эле, балким ушул күздө ачабыз деп атканбыз. Анан эми шартка байланыштуу качан ачылары азыр белгисиз. Буюрса, мына ушул театр жакынкы күндөрү ачылып калат деген ишенич менен туралы. Анан сиздердин дагы даярдап койгон элге деген эң сонун белегиңиздер, жакшы спектаклиңиздер бар. Аны дагы барып чогуу чаран күбө бололу. Сизге чоң рахмат Шайреже, ден соолукта болуңуз, оорубаңыз. Дайыма жаркырап жайнап жүрө бериңиз. Ошентип жакшы бир дем менен, жакшы бир энергия менен жаштарга, бизге үлгү болуп, элиңизге эмгек этип аман жүрүңүз. Рахмат, чакырганыңарга рахмат. Сизге аман болуңуз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Кыргыз Керемети деп аталган кыргыз киносунун гүлдөгөн доорунан бери карай чыгармачылыктын жогорку бир даражасында келе жаткан мыкты актриса, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Шайыр Касымалиева эжекебиз болду.